2010-жылдагы апрель окуясы болуп, Бакиевтерден калган мүлктү мамлекетке өткөрүп алуу туурасындагы сөздөр убактылуу өкмөт мүчөлөрү тарабынан элге маалында катуу дуу болду. Инкылап болуп, жаңы бийлик орноп, күрдөөлүү иштер башталгансыган маалыматтар мамлекеттик маалымат каражаттарынан байма-бай чагылдырылып жатты. А бирок ошол мамлекетке өткөрөбүз делинген мүлктөрдүн өөнөп өз чөнтөктөрүн толтуруу аракеттери болгонун парламенттик жыйындардын биринде депутат Садыр Жапаров агынан жарылып айтканы бар. Мисалы, Витязь пансионатын Каптагаевдер тымызын колго алып жатканы боюнча сөз. 7 апрелдеги окуялардан кийин Максим Бакиевке таандык көл жегиндеги Витязь пансионаты улутташтырылган объектилердин тизмесине кирген. Президенттин аппарат жетекчиси Каптагаев бул пансионаттын директору кылып аталаш бир тууганы Руслан Усенбаевди, ал болсо склад башчысы кылып дагы бир Каптагаевдин бир тууган иниси Таалай Каптагаевди дайындаган. Бир туугандарына ишенгени жакшы деңизчи, бирок ишенген соң текшериш керек да. Каптагаевдин инилери эмне кылышты? Булар эч нерседен коркпой, Максим Бакиев, Алексей Елисеев жана Ширшовдун коттедждеринен жалпы баасы $1 миллион жакын европалык кымбат баалуу эмеректерди алып чыгып кетишкен да, ордун Кытайдын эмеректери менен толтурушкан. Андан тышкары финансы полициясы бул коттедждердин 2 жылкы сезондон берки ижара акысы кайда кеткенин иликтеп чыгуусу зарыл. Коттедждер суткасына $850 берилип жатат бүгүнкү күндө. Бул каражаттар пансионаттын кассасына түштүбү? Албетте жок. Менин билдирүүмдөн кийин баарын арткы дата менен калыбына келтирүүгө аракет жасашат. Буга дагы аталган кызматтар даяр болушу керек. Урматтуу депутаттар, макул болсоңуздар, бул маалыматты текшерүү багытында финансы полициясына жана мамлекеттик салык кызматына протоколдук тапшырма берип коелу. Кыргыз Республикасынын президенти Эң афералуу амалдуу жолдор менен ар бийликтин тушунда Айдардан Максимге, Максимден убактылуу өкмөттүн кишилери алып башкаларга тымызын соодалап жатышканын Садыр Жапаров парламент трибунасында туруп алып, бүт баарын жөнөкөй сөздөр менен түшүндүрүп берген. Мегаком боюнча сот иштерин бүткөрүү аракети турат. Урматтуу депутаттар, сиздердин алдыңыздарда мен таркатып берген момундай схема жатат. Колуңуздарга алып карасаңыздар, мен түшүндүрүп берейин. Мегакомдун тагдырына байланышкан 2003 жылдан берки бүгүнкү күнгө чейин келген тарыхы. 2003 жылдан 2006 жылга чейин Айдар Акаевдин менчигинде болгон. Айдар Калиев деген ал оформлен, ошол Пенвел дегенде Айдар Калиевке оформлен болчу. Артында Айдар Акаев турган. 2005 жылы революция болуп кеткенине карабастан 2006 жылга чейин башкарган Айдар Акаев. 2006 жылы Максим менен Айдар Москвадан таптатынакай жолугушуп, эски таарыныштарды унуталы, бөлүшөлү деп туруп, 51%-ин Айдар алып калып, 49%-ин Максим алган. 2008-ге чейин экөө ушинтип бөлүшүп иштеп келген. 2008 жылы Максим Бакиев бүт бийликти колуна алгандан кийин, орусча айтканда Айдарды кидайт этип туруп, 100% өзүнө оформить этип алган. Ошол эле бир 10 чакты күндүн ишинде фирманы жана кожоюнду өзгөртүш үчүн Елисеевдин фирмасына оформить эткен. Ошол эле жылы Эрментоо деп оформить эткен. Мына Бимакомдун тагдыры ошентип келип, бүгүнкү күндө 4 июнь 2009 жылдан баштап бүгүнкү күнгө чейин азыр Елисеевдин карамагында турат. Мына бүгүнкү күнгө чейин. Мунун 49% апрель окуясынан кийин мына стрелка өйдө жакка көргөзүлүп турат, национализация болгон. 51%-ин ар ким менен соодалашып, чөнтөккө акча алыш үчүн ушинтип калтырып койгон. Талаш тартышка жаратып. Садыр Жапаров Мегаком боюнча амалдуу схеманы толук иликтеп болгон соң, аны ал кездеги убактылуу өкмөттүн тушундагы президент Роза Отунбаевага тааныштырмакчы болуп, ага алып барат. Президентке кирдим. Июлдун 15 числосу. Каникулга чыккандан кийин кирдим дагы, урматтуу Роза Исаковна. Мына национализация жөнүндө мыйзамды күтүп кереги жок. Мегаком боюнча момундай кылып туруп, конфискация кылып туруп, имуществону толук мамлекетке өткөрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Эмне үчүн муну кылбайбыз? Ушуну алалы, мамлекетке алып, 22 миллиард бюджеттин дефицитин жабалы деп сунуш киргиздим. Президент Роза Исаковна алып калды. Мен изучать этейинчи 1-2 күн, андан кийин чалам сага, кабарлашам деп. 3 күн өткөндөн кийин приемныйынан чалды. Байланыштырды президент менен. Президент мага айтты: "Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиздин кагазыңызды мен Каптагаевка бердим, ошо менен иштешиңизчи" деди. Саат 2-де Каптагаевка келдим. Экөөбүздүн жолугушуубуз 10-15 мүнөт уланды. Эмне үчүн дегенде мен түшүндүрүп баштаганда эле ал айтты: 51%-ин Максим Бакиев рейдерство кылганда деди. Бул деген сөз кайра кожоюнуна кайтарып беришибиз керек деген сөз.
Ал эми Каптагаевдин позициясы бүгүнкү күнгө чейин өзгөргөн жок. Ал чет элдик компаниянын адвокаты болуп алып, бүгүнкү күнгө чейин сотторго кысым көрсөтүп, керектүү чечим чыгартууга умтулууда. Судьялар муну ачык эле билдиришти. Бүгүн биз улуттук үлүштөрдү туш келди сатып, жок кылууга байланышкан арам оюндарга чекит коюшубуз керек. Эмне үчүн Каптагаев жеке өзүнүн 10-15 миллион долларлык кызыкчылыгы үчүн элдин энчисин чет мамлекеттин компанияларга карматышы керек? Эмнеге биз мыйзамдуу негиз бар болгондугуна карабастан Мегакомду мамлекетке кайтарып, аны ачык конкурс аркылуу сатып, андан түшө турган 500 миллион доллардын эсебинен 22 миллиард сомдук бюджет дефицитин жапкандан тартынабыз. Биз муну жасабасак эл кечирбейт. Мегаком боюнча бут тосуп жаткан Каптагаевдин былык иштери тууралуу Садыр Жапаров маселе көтөрүп, аны кызматтан четтетүү боюнча токтомдун долбоору добушка коюлуп, депутаттар көпчүлүк добуш менен долбоор кабыл алганы менен, аны кийин президент Отунбаева кызматтан деле албады, бийлик көчү андан ары карай кете берди.